Саламатсыздар ба. Сиздин канал НТСТ жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Бедилов. Суу кодексине киргизилип жаткан өзгөртүүлөрдү талкуулаган тегерек стол эки тараптуу кайым айтышуу менен аяктады. Тараптар ортак пикирге келе алышкан жок. Бул мыйзам долбоору менен Кумтор кенинде жакын жайгашкан Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүн башка жакка жылдырууга уруксат берүү каралууда. Тегерек столго вице-премьер-министр Дүйшөнбек Изилалиев катышып, жарандык активисттерди Кумтор кенине чогуу барып келүүгө чакырды. Ошол эле учурда өкмөт мыйзам долбоорун артка чакыртпай турганын билдирди. Активисттер өзгөртүүлөрдү артка чакыртпасаңар Кумторго баруунун кажети жок деген чечимге келип, нааразы пикирлерин билдиришти. Бул окуяга комментарий берген вице-премьер-министр Давыдов менен Лысый мөңгүлөрү буга чейин эле ээрип жок болгонун, учурда болгону алардын 20-30% калганын айтты. Жарандык активисттер өз кезегинде мөөнөтсүз митингдерди уланта берерин жана талаптар аткарылбаса ачкачылык акциясына барарын айтышууда. Булар мыйзамды артка чакырбагандан кереги жок бизге мындайдын. Жүр чогуу барып келелик, анан калктын баары элине кыянатчы өкмөт керек эмес. Жарандык коомго менден сунуш бар, ак үйдүн астына митингге кеттик. Азыр эле митингге, бессрочный митингге кеттик. Өкмөттүн кетишин талап кылабыз. Ачкачылык жарыялаганга даярбыз биз. Ачкачылык жарыялайбыз. Силер мыйзамды артка чакырмайынча биз айтканыбыз айткан дегенибиз деген. Кыргызстанда бензиндин кору 30 ал эми дизель майы 20 күнгө гана жетет. Бул тууралуу бүгүн нефтетрейдерлер ассоциациясынан билдиришти. Кечээ күнү жогорку кеңештин отурумунда өлкөдө 2 жумага жетерлик гана күйүүчү май калганын жана өкмөт бул маалыматты жашырып жатканы тууралуу айтылган. Көөтпөй мамлекеттик өнөр жай комитети бул маалыматты четке кагып, өлкөдөгү бензин менен дизель майы бир нече айга жете турганын билдирген. Бүгүн болсо мунай продукциясы бир айга гана жетери, бирок учурда ташып келүү иштери жандангана белгилүү болду. Ал арада майдын тартыштыгынан улам акыркы бир айдын ичинде эле бензиндин орточо наркы 1-1,5 сомго кымбаттаган. Монополияга каршы агенттигинин өкүлдөрүнүн айтымында күйүүчү майдын кымбатташына Россиядан мунай заттарынын аз келип жатканы менен байланыштуу. Депутаттардын жеке маселесин чечип бербеген атка минерлер куугунтукка кабылып жатабы? Айрым эл өкүлдөрү мандатын пайдаланып өзүнүн иштерин бүтүрүүнү көздөп, бирок маселеси чечилбесе парламенттин трибунасын колдонуп жатышат дешет эксперттер. Депутаттардын мындай аракети мыйзамсыз болуп эсептелгени менен аларды жоопкерчиликке тартуу дээрлик мүмкүн эмес. Белгилей кетсек, кече жогорку кеңештин депутаты Кожобек Рыспаев саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиевди иштей албай жатат деп айтпаса, атка минер кептин төркүнү башкада экенин айтты. Анын билдирүүсүндө эл өкүлүнүн таанышын жогорку кызматка дайындабай койгону үчүн маалыматтык чабуулга кабылууда. Депутат менен мамлекеттик кызматкерлердин ортосунда мындай окуя биринчи жолу болуп жаткан жок. Кечээ күнү жогорку кеңештин жалпы отурумунда депутат Кожобек Рыспаев саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиевди айыптап агынан жарылды. Эл өкүлүнүн айтымында министр кызматка киришкени 127 адам жумуштан айдылган. Алардын ордуна каалаган кишисин алып келип жатат, дейт депутат Рыспаев. Парламентарий Батыралиевдин ишин иликтөө үчүн комиссия түзүү керек дегенге чейин барды. Бул менчикке айлантып алыптыр Батыралиев деген бир министрибиз. Каалагандай пенсионный возраст деп коет экен, өзү 57-де өзүнөн кичилөрдү олтетип коет экен. Өзүң карабайбы? Мына Батыралиев келгенден баштап 120 жетекчини жумуштан алыптыр. 9 айдын ичинде 2017 жылы 40 руководителди жумуштан алыптыр. Эмнени өзгөрттү, эмнени кыйратты? Муну комиссия түзүп, же бир ошол тиешелүү комитеттен жумушту топ түзүп караш керек болуп калды. Кудайдын эркесинде жашап атат. Саламаттыкты сактоо министри депутаттын айыптоосун негизсиз деп атады. Ал кызматка киришкени реформа жасоого бел байлап, ишинде кемчилик кетирген жетекчилерди жумуштан аеосуз алып жатканын жашырбайт. Өзгөртүү болуп жатканы эски системага көнүп калгандарга жакпаары түшүнүктүү, дейт министр. Саламаттыкты сактоо тармагын реформалоого депутаттар колдоо көрсөткөнүн ордуна кодулап жаткан өлкөнүн башкы дарыгерин ызаланткандай. Талантбек Батыралиев эл өкүлдөрүнүн жеке маселеси чечилбей калса, парламенттин трибунасын пайдаланган туура эмес дегендей пикирин билдирген. Көрсө Кожобек Рыспаевдин асылганын артында башка нерсе бар экен. Кожобек Рыспаев кадрдык маселе боюнча мага бир нече жолу кайрылган. Бирөөнү жумушка орноштурууну суранган. Мен баш тарткан деле эмесмин, бирок депутат өзү ишке киргизүү, айрыкча жетектөөчү кызматка дайындоо оңой эмес экенин жакшы билет. Жергиликтүү бийликтин сунушу, макулдугу жана талапкердин квалификациясы туура келиши керек.
Депутаттардын катышуусунда мындай окуя биринчи жолу болуп жаткан жок. Буга чейин дагы бир эл өкүлү таанышын баласын Бишкектеги мектептердин бирине киргизип коюуну өтүнүп директоруна кайрылат. Мекеме жетекчиси билим берүү жайына сынак аркылуу гана балдар кабыл алынарын айтканда, депутат бул мектепти коррупцияга малынган деп айыптап, директорун кызматтан алыш керек дегенге чейин барган. Бул боюнча комиссия түзүлүп, мектеп жетекчисинин ишинен кемчилик табылган эмес. Мыйзам боюнча депутаттардын мындай суранын черетиндеги талабы кылмыш болуп эсептелет. Дейт эксперттер. Министр деби же жана башка мамлекеттик органбы же жергиликтүү өзүн-өзүн башкаруу органынын жетекчилерин ушундай жолго түртсө, бул негизи уже уголовный дело ачса деле болот. Себеби бул коррупция деп эсептелет. Тиякта бар мисалы конфликт интересовторду бекиткен, тиякта мындай болуп атат. Жеке кызыкчылыгы мамлекеттин кызыкчылыгына каршы кирсе, ал негизи конфликт кызыкчылыктын конфликт деп катары көрсөтүлөт. Тиякта саясий деле интерес эмес, кадр интерес эмес, тиякта бизнес интерес деле бар. Алар деле кызыкчылык катары көрсөтүлүп атат. И вот ошо мыйзамдар жөнүндө бизде ал көрсөтүлгөндө, но тилекке каршы нормалар иштеп атат. Ал үчүн кодуланган министр же жетекчи укук коргоо органдарына кайрылып, депутат кызматынан аша чаап жатканы тууралуу арыз жазыш керек. Бирок муну элестетүү да мүмкүн эмес. Анткени ошо министр аны дайындаган коалициянын мүчөсүнүн депутаттын үстүнөн арыз жаза албары түшүнүктүү. Жазган күнү деле эл өкүлдөрүн кол тийбестиги сактап калат жана парламентарийлердин мыйзамсыз талабын далилдөө да кыйынга турат. Элизат Эркинтур, Бакыт Кошалиев, НТС. Кулчулукка кабылып калбаш үчүн өз укугуңду бел. Ош областынын аймагында кулчулуктун алдын алууга багытталган маалыматтык кампания жүрүп жатат. Бейөкмөт уюмдары жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен биргеликте ишке ашып жаткан жараян бир жылга созулмакчы. Долбоор алкагында атайын өкүлдөр айылдарды кыдырып, чет мамлекетке иштегени барганда алданып калбаш үчүн кандай чараларды көрүү керектиги тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүүдө. Анын алкагында көчө спектакльдери коюлуп, атайын кидепчелер таратылууда. Кечээ жакында эле 12 жылдан бери Казакстанда кулчулукта жүргөн Ноокаттын тургуну 2 баласы менен мекенине качып келген. Теманы кабарчыбыз Гүлжан Алтмышбаева улантат. Ноокат районунун Кыргыз Ата айылынын тургуну Калима Исраилова 2 баласы менен 12 жыл Казакстанда кулчулукта жүрүп, быйыл жаз айларында гана мекенине кайтып келген. 2005 жылы жашоо шарты оор келинди, үй жумушчусу болуп иштейсин деп бир тууган бөлөсү Казакстанга алып кеткен. Баргандан кийин бейтааныш адамдарга сатып жиберген дешет туугандары. Айгүл аттуу мунап кеткен адам жок болуп кетти. Казакстанга иштегенин бадары түт келишти. Анан буларды ул апарганда башка зонага сатып берген. Ошондон анан бедирак болуп кеткен да. Бедирак болуп шоу боюнча дарак дурагы жок болуп анан быйыл Батыр деген киши себепкер болду. Ошо Батыр деген киши анан мага телефон аркылуу, звонок аркылуу мени таап анан мага байланыш кылды. Казакстанга кетип жатканда Калима Исраилова 20-дан жашы жаңы эле ашкан. Уулу 10 жашта, кызы 4 айлык болгон. Уулу барган бойдон окуган эмес. Үй бүлө ээн талаада мал багып жүрүшкөн. Кыргызстанга качууга документтери, каражаттары жок. Анын үстүнө Калима Исраилова көп сапкы жегендиктен оорукчан болуп жакшы баса албай калган. Качан гана уулу чоңоюп, жолду үйрөнгөндөн кийин сууларды кечип, тосмо зымдардын астынан жөрмөлөп өтүп, бир нече күн дегенде жөө качып келишкен. Кетет он жакты этем. Начал басадай калдым кыйла. Бондан титире. Оорукчан болуп давление көтөрүлүп кордуган чыдап жүрдүм. Акыры Кудай болсо мени эме кылачы илеилеоочу. Качканга көп аракеттер кылдым, бирок деген жанагындай апам инвалид болгондон кийин кичине ары бери көптөн мына жүрө албадым. Карындашым кичкентай болду, жалгыз өзүм болсом тек кете бердим дедимчи. 4 саат кеткен, 5 саат кеткен, мына эле жерде чек арада суулардын агып качып кучуп айтор зорго дегенде өзүбүздөрге келдик. Ноябрь айынан тарта Ош аймагында адам сатуунун алдын алууга багытталган бир жылдык маалыматтык кампания башталды. Бул жараян алкагында жарандар тиешелүү мекемелерден юридикалык, медициналык жана психологиялык жардамдарды ала алышат. Ошондой эле чет мамлекетке иштегени кетип жаткандарга өз укуктары тууралуу маалыматтар берилет. Биз айылдарды кыдырып кулчулукка кабылгандар тууралуу көчө спектакльдарын коебуз. Көпчүлүккө жеткиликтүү болсун үчүн алардын укуктары жазылган китепчелерди таратабыз. Миграцияга жөнөгөндө кулчулукка кабылып калбаш үчүн кандай жагдайларга көңүл буруу керектигин түшүндүрөбүз.
Мындай иш-чаралар бүгүнкү күндүн муктаждыгы болуп турат. Анткени канча маалымат айтканыбыз менен кулчулукка кабылып калган фактылар токтобой келүүдө. Айрыкча кыздарыбыз көбүрөөк алданып калып жатышат. Эгерде жарандар жакындары кулчулукка кабылганын угуп калышса, бизге кайрылышат. Же күнү-түнү иштей турган 189 кыска номерине чалса болот. Бизге кайрылса, биз документтерин калыбына келтирүүгө жардам кылабыз. Ошондой эле медициналык жана психологиялык жардам көрсөтөбүз. Чет жактарда биздин жарандар арасында кулчулукка кабылгандар азыркы учурда арбын, бизге кайрылгандар да бар. Учурда бир жаранды алып келүү үчүн аракеттер көрүлүүдө. Ош областы боюнча 28 жаран дайынсыз жоголуп, бүгүнкү күнгө чейин изделүүдө. Алардын арасында чет жактарда иштегени кетип, ошону менен дайынсыз кеткендери бар. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош. Сиздер акыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.